Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыңар? Силер менен Базар Кабар. Бүгүн жума, туугандар, 23-февраль. Жалал Абад чөп базарынын оозунда турабыз, туугандар. Кар жаап, азыр чөп баасы кандай болуп калды? Негизи эле кар жааганда көтөрүлүп кетчү эле. Сиздерге баарын кенен тартып беребиз, кыргыз элим, ар бириңиздерге. Бизди ушул видеолорубузду 10 000, 20 000деп адамдар көрүп атат. Ушул лайк кнопкасын муну басып көрөлү. Үйдө караган бармакчаны баарыбыз басып, каналга подписаться, мына экранда чыккандай кылып катталып кое бериңиздер, туугандар. Сиздерден эчтеке албайт. Биз болсо барып сурап берели анда. Бисмилля рахмани рахим. Мына чөп базардагылар баары мына акыйкатты, боло турган ценасын айтабыз деп атат. Бүгүн жума, мындай алда башка жок дейт. Ака, мына бедеби? Беде, биринчи орун беде. Биринчи орун акчасы? 280. Мынабы? Биринчи орун беде 280, а? 380. 380 дең, 300, а. Берип атаса. Жок, 200. 70 берип атам, 280 берип атам. 370тен берип атам дейт. А мыналарчы, ака? Ошо экөө бир. А, ошо экөө бир. А чөп пресстер канча болду, ака? Чөп пресстер 280. 300гө анча мынча дейт. 250. Саман 250 дейт. Ушу Жалал Абадта, ушу дарыянын боюга келе бересиңер. Таза беде болсо 400. А, мындай, э, таза, бул көк мөк таза беде 400 сом экен, туугандар.